Түштүк Корея мамлекетинин Суншил университетинен 23 адамдан турган делегация биздин окуу жайга жайкы лагерге келишти. Биздин университеттеги Корей тили борборунун уюштуруусу менен жыл сайын салтка айланган иш чара быйыл дагы өткөрүлүп, келген делегация 8-июлга чейин биздин окуу жайда болушмакчы. Мында биринчи кезекте корей борборунан тил үйрөнүп жатышкан студенттерге жана окуучуларга корей тилинде сабак өтүшөт. Эки элдин маданиятын даңазалоо жана эки мамлекеттин ортосундагы байланышты чыңдоо максатында ар кандай оюн зоок программалары уюштурулмакчы. Кечээ Кореядан Суншил университетинен студенттери 20, ага эжелери үч, чогуу 23 ошентууга келип, Сежон институтунун студенттериге лагерь берет. Бүгүндөн баштап июлдун 8-күнгө чейин берет. Абай студенттери кубанып, бул лагерьге катышып жатат. Ушундай Кореяда алыс болсо да, ысык болсо да, студенттер үчүн келген баардык студенттерге, агайларга ыраазычылык билдирем. Ушундай кореялыктары Кыргызстан үчүн жардам бергенине аябай ыраазычылык билдиребиз. Дагы чоң. Ош технологиялык университети бир нече жылдан бери Түштүк Корея мамлекети менен тыгыз байланышта иш алып барат. Эки тараптуу түзүлгөн келишимдерге ылайык, академиялык мобилдүүлүк программасы боюнча биздин бир нече студенттерибиз Кореянын жогорку окуу жайларынан билим алып келишти. Ошондой эле учурда дагы биздин университеттин студенттери ал жактан билимдерин улантып жатышат. Биз бул жерге үч максатта келдик. Биринчи максатыбыз ушул биринчи эле Корея жана Кыргызстандын ортосундагы мамилени бекемдөө. Экинчи максатыбыз ушул Ош технологиялык университетинде окуган студенттерге жана Сежон корей борборунда окуган студенттерге корей тили боюнча билимин тереңдетүүгө жардам бергени келдик. Ал эми үчүнчү максатыбыз болсо, ушул кыргыз мамлекети, Кыргызстан боюнча биз кененирээк билип, маалымат алганы келдик.